Өздөрүнчө жайгашты, бирок алдыга да болбой көрсө, биз уят жайлашышыбыз керек экен да бул жерде. Себеби дегенде баардыгы кетишет Кыргызстанга. 500 адам кетсе, жанагы мырза айткандай, 1000 адам кайтып кошулуп келет. Болду, кетпейбиз дейт, Кыргызстанга кайтып келебиз. Себеби Кыргызстанда иш жок, бул жердегидей болбой жатат, акыр болбой жатат. Бул жерде иш да бар, акча да бар, баардыгы бар, зорлук жок. Ошол мезгилде только айылга бизге эмне керек? Бала чакабыз керек, үйгө. Для строительства теплицы и по возможности строительства дома своей мечты. Участвовать атканыбыздын себеби, биринчиден, Москвада көп жылдан бери тургандан кийин. Мына, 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 мына. Ана кызга берип коюңуз. Кайсы чоң? Кайсы чоң? Экинчиден, баардык жора тууган уруктан албаса, ушундай жакшы кошуналар. Чай барбы? Эгер участок болсо, материнский капиталга үй салсаң болот экен, ошонусун алдым. Кыздардын айылыбыз болуп, кыздар жер алып үй салып атат. Кудай буюрса, биз дагы балдар чоңоюп атат. Балдарга ушул үй салып, будущий керек. Как Москвада көптөн бери жашайбыз да, таза аба. Ошол кыздар алып атат, биз дагы. Жасалган себеби, биринчиден, мына Россия жеринде биринчи кыргыз айылы болуп, мына кыргыз айылын бириктирип, благодаря Баркан эжеге ушинтип достор, жоролор биригишип келип көрдүк, жакты, алдык. Мына жакшы маанайлар менен бүгүн мына көчөттөрдү эгип, Кудайдан уруксат сурап, ушул жерге бизге уруксат бер деп кан чыгарып отурабыз. Анан ушул жерге келип, мына сүйүштүрүп, өзүбүздүн дагы эле жеңиштерди таап, сүйүнүп отурабыз бирге экенбиз. Эми келгиле, бирге болойлу, жакшы жаман күндө чогултосойлу, баардыгын күтөбүз. Жакшы болот бул жерлерде көбөйтүп, Россияда ошо балдардын келечегин үчүн алып атабыз. Ушул жерлерди, баардык алган жерлер насип кылып буйрусун, баардыгыбызга азыркы үйлөрдөн болсун, кыргыз тукумдар деп. Биз ушу Эркин тоодон, бул менин аяш кызым, менин атым Бийбурат. Ушул жерден биринчи алдык үйдү, жакшы, аябай бизге жакты. Эми Кудай кааласа, ушул жерде чоң кылып жер кылалы деп атабыз. Бизге ушул адам келгендер көп. Сонун жер. Сонун экен. Мына бүт бак, дарактар аябай бизге жакты баарыбыз. Мына менин аяш кызым ушул жерден үй алып көрүп, ушул жерден агарып көгөрүп да. Эми биздин келечегибиз ушул кыздарыбыз, балдарыбыз ошол, Кудай буюрса. Сизге эмнеси жакты, айтып бериңиз. Сонун айыл экен, өзүбүздүн айылдагыдай, Кыргызстандай, абасы таза, бизге жакты. Мында выше. Үй салган атабыз, жакты. Ушу баарыбыздарга ден соолук, чын ден соолук, өмүрүбүз узун болсун баарыбыздын. Дайым тойлордо, день рождения ушундай чогуу жүрөлү баардыгыбыз.